artıkçılığı mına bugünkü günü oşol hareketin kılıp çurkap günütünü oşol oŋdo som eken elin astında uwadanı çoŋ berdim ele 85% menen prezident boldum ele elin ümütün aktasam eken degen çoŋ hareketi de kemçiligi kichine oşol bayağı prezident degen özü mındай катуу болуш керек экен да кичине ак көңүлдүгү бар да ошондон тегерегиндегилер алдап коюп атабы деген ойдомун. Эми бул жерде ошол жерде дагы өздөрү алардын кишилери жазып атат да тиги Бакиевдин алдына жатып бердиң тиги бу деп ошол жерде кантип айттың деп. Ошол жерде ал киши өзү биринчи айтты. Ушундай парламент болдук, бийликтин астына жатып бердик. Кнопканы басып атабыз депчи. Мен ошонун сөзүнө катары мен ошол сөздү өзүнө айттым. Ынтымакта иш алып барышыбыз керек да. Бирөөнүн жамандыгын деп эле ушул жаман экен, бул мындай экен, президент минтип атат дебей, наоборот ачык айтып, кай жерде ким каршы бар, эмне кылалы, биз кандай жардамыбызды берели деп иш алып барышыбыз керек. Саламатсыздарбы, урматтуу Политклиника медиасынын көрөрмандары, ТТТ программасы кайрадан эфирде. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Түмөнбаев болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыз. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, жакшы. Анда суроолорубузду баштайлы. Алгач эле суроолорубузду өткөн аптада жана интернетке сүрөтүңүз тарабадыбы? Президент сиз, анан Рой Азим болупчу. Ошол сүрөттүн таржымалы тууралуу айтып бересизби? Эми ал сүрөттүн таржымалы менен кандай айтып өтсөм эми. Качан түшкөнсүздөр? Түшкөн убактымды билбейм, былтыр түшкөнбүз. Мындай да баягы биз ушу кыргызда бирөө менен сүрөткө түшүптүр, бирөө бирдеме кылыптыр деп баягы жамандык эле издегенден башка эчтеке иш кылбай калдык да чын. Өңгөчө ушул бүгүнкү күн ошол сайттарга чыгарып журналисттер монтиптер деп эми ал Азим Ройдун баягы бүгүнкү күнү канчалык баягы соттулугун бар экенин жок экенин эч ким далилдеп билбейт. Мурда балким камалгандыгы чын болгондур. Муну союз убагында деп көчөдөгү бир кишилер ошол интервью берип атып айтып өттү да ушундай болгон ушундай союз убагында 80 канчанчы жылдары Россияга кетип, Россиядан Америкага барган деп баягы тарых таржымалын айтып атат да. Эми ал киши дагы бүгүнкү күнү мен оюм боюнча баягы анын өзүнүн ою боюнча ошо Кыргызстанга көп салым кошуп, ошол Беловодскийдеги детский дом бар экен, ошол жакты канча жылдан бери каржылап, ошол телевизордон коляскасына чейин алып берип жүргөн экен, өзүнүн айылын жардам берип жүргөн адам экен да. Эми бүгүнкү күнү Кыргызстанга келип, ошол Кыргызстанга бир инвестиция кылсам, кыргыз мамлекетин бир салым кошсом деген адамдардын бири экен, ал боюнча мындай трагедия кылып деле кереги жок го деп ойлойм да. Баардыгы эле жазып атат мындай экен, анан тигиндей экен деп. Эми машина бериптир, анан каяктан пайда болду деп да жазып атышат, угуп атасыздар да. Эми берсе балким Кыргызстан үчүн, мамлекет үчүн алып келгендир аны. Аны бирөөнө менчиктеп подарить этип аткан жок. Эми подарить этсе да өзүнүн акчасынан, ошол акчасы бар дейт, миллионер деп айтып атасыңар да. Ошондуктан эч бул жерде президент менен жолукса, президент миңдеген киши менен мына президент болгондон бери жолугуп атат да. Ошол инвестор болуп келген Кытай болобу, орусу болобу, американец болобу, ошол мамлекет үчүн ал киши чоң аракетин кылып, ошол мамлекетте бир жакшы завод, фабрикалар, гестер курулса экен деп, ошондуктан жолугуп кезигип сүйлөшүп, ошол ал киши дагы менин угушумча ошол Кыргызстанга бир гестерди куруп, бир заводдорго салымды кошсомбу деген, ошол акчасы бар экен, ошол акчаны
Кыргыз мамлекетинен алып келип салып, ушул жерде туулуп өскөн адам экен, ушул мамлекетибизге салымды кошсом деген адамдардын бири экен да. Ошондо ошондой сөздөр болду эле, э? Эмандай сөздөр болгонун мен уккан эмесмин. Ал кишилер эмне деп сүйлөшкөнүн эми мен көчөдөгү азаттыкка өзүмдүн сөзүмдү айттым. Эми ар бир кишинин бирөө сиздерде мына тетна тет деп атпайсыздарбы? Ошондой жалгыз сүйлөш керек. Мындай инвестиция экен, тигиндей экен деп мен ар бир жерде ортомчу болуп же мага келген кишиге бирөөнү ортомчу кылбайм да. А сүрөткө кантип түшүп калдыңыздар эле үчөөңүздөр? Эми кадимкидей сүрөттөгүдөй эле түшүп калганбыз. Жок, ошо экөө сүйлөшүп аткан мезгилде сиз келип калып анан түштүңүз. Жок, атайын тиги ал кишинин телефонуна тарткан болуш керек балдар, ошол убакта түшкөнбүз. Мисалы ошо Рой Азимди кылмыш дүйнөсүнө аралашкан деп да айтып жүрүшпөйбү? Анан кийин бул президенттин абройуна шек келтирбейби? Эми ал кишинин ошол баягы каралардын дүйнөсүнө аралашкан аралашпаган эми ал сөз да. Баягы эч ким тастыктап ошолор менен жүргөнүн, чогуу чай ичип атканын же бирдеме кылганын эч ким билбейт. Мен дагы ал кишини баягы ал киши менен Москвада таанышкам. Ошол жерде чоң Москва Сити деген зданияларды курган экен, ошолор менен бирге ошол жерде баягы хозяиндарынын бири экен да, мындайча айтканда. Анан эми мен ал кишинин баягы жамандык жагын же мурда ушундай болгон, эми союз убагында болгон деп айтып атышат. Анан эми Кыргызстанда баягы камалып чыккан кишилер көп, бирок соттулугун барбы жокпу аны эч ким аныктаган жок да. Бүгүнкү күнү соттолгон кагазын сиздер да эч кимиңиздер көргөзө алган жоксуздар да. Ошол Америкада жашаптыр, Россияда, Казакстанда жашаптыр ал киши. Кыргыз мамлекетине ошол салымды кошом дегени үчүн эле балким келип ошол президентке жолугуп өзүнүн идеясын айтып ошол жардамын берем деген. Жолугушу кайсы жакта өткөн? Жолугушу Көлдө болгон. Сиз жыл башында президентке кайрылуу жасагансыз, жогорку кеңештин трибунасынан, айланасындагылар тазалоо боюнчачы. Анан мындан кийин кандай өзгөрүүлөрдү байкадыңыз? Эми Жылдыз айым, баягы Кыргызстанда баарыбыз бири бирибизди тааныйбыз, билебиз, ким кандай эмне экенин баардыгын билебиз да, ал эч кимге жашыруун эмес. Мен бүгүнкү күнү Садыр Нургожоевичке дагы өзүмдүн бир кезигип сунушумду айтып, бүгүнкү күнү ошол былтыр айтып өткөн сөзүмдү дагы ошол жогорку кеңештин парламентинде трибунада дагы кайталап айтайын деп жүрөм да. Анткени эми ал киши деле ошол мамлекет оңолсун деп аракетин кылып ошол мурдагы жүргөн бийликте жүргөн, бийлик президенттин тегерегинде жүргөн адамдарды иштейт деп алып келип аракетин кылып аткан чыгар. Бирок бүгүнкү күнү ошол президентибиз Садыр Нургожоевич өзү аракетин кылып атат. Бүгүнкү күнү кандай иштер жүрүп атат эми баарыбыз көрүп атабыз. Кичине аз да болсо жылыш бар. Баардыгыңыздар көрүп атасыздар, мына мектептер курулуп атат, жолдор, андан бөлөк военный техникаларды бөлөк союз тарап атканда сатып ийген самолет вертолеттордон бери эчтекебиз жок эле кыргыз мамлекетинин. Ошону бүгүнкү күнү алып келип мамлекетти оңдосом деген баягы Садыр Нургожоевичтин ой максаты чоң. Ошогон бүгүнкү күнү ошол адамдар, кол астындагы адамдар канча жардам берип атат, эмне кылып атат аны дагы. Айланасындагылар тазаландыбы ошондо? Эми кимдерди айткансыз айланасында? Мен эми аны сиздерге эмес, мен парламентте коомчулуктун баардыгына айтып чыгам. Качан айтып чыгам? Убакыт келет. Аттарын айтып чыгасызбы? Аттарын айтып чыгам. Азыр дагы ал адамдар айланасында президенттин? Эми айланасында барлары да бар, кеткендери да бар. Коомчулукта баарына эле белгилүү сиз президенттин кудасы экениңизчи. Анан Садыр Жапаров менен кандай учурларда жолугуп турасыз? Анан жолукканда эмнелер тууралуу сүйлөшөсүздөр? Эми баягы кудасы деп баардыгы айтат, куда болгонума мен кубанычтамын. Мен 9 жашымда агам менен анын эжекеси экөө баш кошкон. Эми баардыгыбыз куда болуп балдарыбызды үйлөп кыздарыбызды турмушка беришибиз керек да. Андан эч
Куда болуп тур ана мындай экен деген сөздөн алыс болушубуз керек. Анткени мен куда болуп бир жерде бир таасирликти талашып же таможнядан акча жеп же бирөөнүн ортосуна түшүп акча жеп аткан жерим жок. Мен ошол бүгүнкү күнү кудам президент болду Садыр Нургожоевичке жардамымды берсем экен. Ошол каягынан эмне кылсам деп ой максатым ошол. Мамлекетибиз оң болсо экен. Ошол мамлекетибизде кийин келечек муунга жакшы бир Кыргызстан калтырсак экен деген чоң ой максатым бар да. Андан бөлөк эч мен өзүм үй бүлөмө же бир туугандарыма бир кичинекей тыйын же акча бөлөк бирдеме алып берсем экен деген ойдо эмесмин. Мен мына кандай жаралсам так ошондой бир убакыт келгенде Кудайдын буйругу канча жаш берсе ошончо жашайбыз баарыбыз. Эч кимибиз аркы дүйнөгө эчтеке алып кетпейбиз да. Ошон үчүн мамлекетибизди оңдоп кийинки келечек муун биздин агаларыбыз аталарыбыз момундай биздин Кыргызстанды калтырыптыр деп сыймыктангандай кылып иш кылсак экенбиз деген ойдомун. Жолугуп турасыздар да. Эми баягы иш боюнча жолугуп калабыз. Бая тез эмес. Ошол бир жылда бирби экиби жолугабыз. Ал киши бүгүнкү күнү ошол кыргыз мамлекети үчүн аракетин кылып иштеп колу да ошого айтат да. Эми анын баарын көрүп турабыз. Мен жолугат элем деп кайра чалып же барып тажаткым келбейт. Андан көрөкчө сырттан колуман келген жардамымды берсем деген ойдомун. Жана президентке кайрылуу жазганыңызда эме деп айтканыз да, эгер сиз жаза басып ката кетирсеңиз ушул трибунадан ачык сынга аларымды баса белгилейм депчи. Андан кийин ошондой учур болду. Сиздин пикириңизде Садыр Жапаров ката кетирдиби? Эми бул турмушта баягы жаңылбаган жаак мүдүрүлбөгөн туяк болбойт. Эми жаңылыштык да болот экен, жакшы жактары да болуп атат. Эми баардыгын эле ошол жакшы жагын көрбөй эле жалаң жаман жагын айта берсең дагы туура эмес эме болот да. Ошондуктан туура эмес убагы келеби, мен ошол бүгүнкү күнү дагы даярданып атам, даярдап коомчулукка айтып чыгам, ошол президентибизге да айтып чыгам, туура эмес баягы отуруп туура эмес иштерди кылып аткан кишини аты жөнү менен фамилиясы менен кандай эмне болуп атат мен ачык айтам. Мен эч кимден эчтеке жашырбайм. Аны президентибиз Садыр Нургожоевич да билет. Мен бирөөдөн бирдеме жашырып же бирдеме каткан адам эмесмин. Президенттин дагы ката кетирсе ачык айтып чыгат. Ачык айтып чыгам. Президенттин кандай артыкчылыгы жана кемчиликтери бар? Атап өтсөңүз. Эми артыкчылыгы мына бүгүнкү күнү ошол аракетин кылып чуркап күнү түнү ошол оңдосом экен элдин астында убаданы чоң бердим эле 85% менен президент болдум эле элдин үмүтүн актасам экен деген чоң аракети да. А кемчилиги кичине ошол баягы президент деген өзү мындай катуу болуш керек экен да, кичине ак көңүлдүгү бар да, ошондон кичине бүгүнкү күнү тегерегиндегилер алдап коюп атабы деген ойдомун. Тегерегиндегилерин ачык айта албайсызбы? Мен тегерегиндегилердин баарын ачык айтам. Убакыт келет баардыгын. Азыр айтсаңыз болобу? Жок, азыр айтпайм. Айттым го, мен ошол трибунада ошон үчүн мен дагы депутат болуп ошол элдер мен үчүн баягы добушун берип ушул биз үчүн кызматын кылсын, биз үчүн мыйзамдарды жазып биздин ошол балдарыбыз ата энелерибиз жакшы пенсия пособие алсын, андан бөлөк мыйзамдарыбызды жазсын деп ошол мына ошол жерде жүргөндө көп элдерге да өзүмдүн сөзүмдү убадамды берип келген. Мына бүгүнкү күнү ал мыйзам дагы азыр иштелип атат. Сүт боюнча айтып өтөйүн да, мына бир эле Ысык Көл областында эмес, бүтүндөй Кыргызстан боюнча жайдын күнү сүттүн баасы 20 сомго 25 сомго түшүп калат да, мурун 10 сомго түшүп калчу эле, кыштын күнү 40 сомго чейин көтөрүлөт.
Кайсы убакта сүт көбөйүп, элдер ошондон кичине сүттөн пайда табар убагында басын түшүрүп коёт баягы сыр завод, кефир чыгарчылар. Анан бүгүнкү күнү ошогон сүткө бир баа коюп, ушул баадан кем болбойт деп жайы кышы кышында көтөрүлө берет, жайы күнү түшпөгөдөй кылып бир эме кылам деп элдерге убада берип келген. Ал мыйзам Кудай буйурса иштелип атат азыр. Элдик укууга коюп, ошону өткөрсөк деген чоң ой максат бар. Андан бөлөк ошол түп Аксуу райондору 6-7 ай кыш болот. Катаал шарт, катаал шартка мурда кээ бир айылдар кирип, кээ бир айылдар кирбей калган. Ал боюнча мыйзамымды дайындап атам, аны кирип, ошол толугу менен өзүбүздүн районго жакшы мыйзамдарыбызды жазып, бир эле районго эмес, ошол Кыргызстан боюнча да. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун ишмердүүлүгүнө кандай баа берет элеңиз? Мен Жылдыз айым ал боюнча комментарий бербей эле коеюн. Убагы келет, мен ар бир нерсенин өзүн жок, терс баа бересизби же оң баа бересизби? Мен бүгүнкү күнү эч кандай баа бербейм. Министрлер кабинетин эмне көрбөйсүз? Бергим да келбейт да. Терс болгон үчүнбү? Жок, аны айтпайм деп атпайм ал боюнча вообще. Убагы келет айтам. Убагы ошо качан келет? Келет, убагы аз калды. Ал ар бир нерсенин убагы болот. Мындай да, мына ар бир нерсенин башталган башы анан аягы болот, туурабы? Жогорку кеңештин трибунасына чыгып убагы келгенде айтасыз. Убагы келгенде айтабыз аны. Сиз жакында эле Адахан Мадумаровду сындап кайрылуу жазып алдыңызбы? Анан кийин ал жерде айтатасыз да, президенттин сөзүнө же министрлер кабинетине каршы пикирибизди айтып эле келе жатабыз депчи. Качан, анан эмне деп айтып келгениңиздер тууралуу айтсаңыз. Мен туура эмес кылса, туура эмес кылды деп ар дайым айтам. Ар бир жерде, ар бир министрби, кабинет министрби, президентибиз Садыр Нургожоевичпи, ар бир туура эмес ката кылса бетине айтам. Мен андан эч качан жашырынып же жамынган эмесмин. Буга чейин айтып келгенсиздерби? Эми иштегенине бир жыл болду, эми туура эмес иштерди кылса айтабыз дагы. Айтып эле келе жатабыз деп айтыпсыз да, ошо буга чейинки айтканыңыздар туура. Эми мен мисалы үчүн ал киши айтып атат. Баягы эми бир жерде, ошол жерде дагы өздөрү алардын кишилери жазып атат да, тиги Бакиевдин алдына жатып бердиң, тиги бу деп ошол жерде кантип айттың деп. Ошол жерде ал киши өзү биринчи айтты. Ушундай парламент болдук, бийликтин астына жатып бердик. Кнопканы басып атабыз депчи. Мен ошонун сөзүнө катары, мен ошол сөздү өзүнө айттым. Ошондуктан ар бир жерде Акылбек Үсөнбековичпи, министрлерби, ар бирине туура эмес иш кылып атса, иштерин аткара албай атса, мен ачык эле каршы пикиримди айтып атам. Мен мисалы үчүн ал жерде бир жерде жашырып аткан жерим жок же аларды мактап аткан жерим жок. Ошо Адахан Мадумаров сүйлөгөн учурда эки жолу байкадык да, сиз саясий упай топтоп жатасың деп айыптайт экенсиз го, анычы. Анан сиз Мадумаровду сындап, сиз дагы саясий упай топтоп аткан жоксузбу? Жок, мен андай упай топтогонум жок. Мен ачык бетин айтып атам. Ал киши мына спикер болуп отурганда мен өзүм ошо Каркырада чоңоюп өскөм. Ошо жерлерибиздин баарын бөлөк мамлекетке өткөрүп берген. Көлдөгү пансионаттарды, тиги Токмоктогу Кең Булуң деген айыл бар, билесиздерби? Заправка, эки заправка турат. Ошо жерди, Таласта Маймакты, кийин тиги Баткендеги төрт көчөнү, анын баары үчүн мен Кыргызстандын ар бир карыш жери үчүн мен күйгөн адаммын. Жетинчи чакырылыштын депутаттарына көз карашыңыз кандай? Мисалы, алтынчы чакырылыш аябай сындалып келген, ар кандай аттар коюлган, анан жетинчи чакырылыш мисалы иштегенине бир жыл болбой жатып, ар кандай пикирлер айтылып атат, таркагыла депчи, анан сиздин бааңыз кандай? Эми таркагыла деп өткөндө ошол Адахан Кимсенбаевичтен уктум, анан сизден угуп атам да. Бөлөк кишиден таркагыла деп. Комментарийлер жазылат да. Мен угуп элекмин андай. Эми жогорку кеңеш
Мына бүгүнкү күнү иштегенине 7-8 ай болду. Эми 7-8 айда баары белгилүү болбойт. 1 жыл болот, 2 жыл болот, ошондон кийин жогорку кеңештин баягы ишмердүүлүгүнө сын пикир айтыш керек да. Анан 4 ай иштеп каникул болду, элдер менен жолугушуу болду. Мына иш баштаганыбызга жакында эле баштадык да. Ким кандай мыйзам жазып атат, ким ошол мыйзамдарын өткөрүп атат, ошолор боюнча ар бир депутатка баа берет. Бүгүнкү күнү депутаттарга коомчулуктагы, мисалы үчүн, эме толугу менен баа бере албайт да. Анткени жыл айланып элек ким кандай иштеп атат, эмне кылып атат. Бир жыл, эки жылда ар бир иштин жыйынтыгы көрүнөт да көзгө. Анан УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев депутатты колуңду сындырам деп коркутканына кандай баа бересиз? Негизи депутатты ошентип айтканга болобу? Жыйынга келип алып. Эми ар бир кишинин өзүнүн баягы характери бар экен. Ар бир кишинин өзүнүн ой пикири бар. Мен мисалы үчүн бирөөнө комментарий берип же бирөөнүн мынтип сүйлөдү деп айтканга дан алысмын да. Анткени мен баягы азыр кайра суроо бересиз беле, мен сразу эле айтып коеюн. Адахан Кимсанбаевичке суроо берип ушинтип айтпадыңбы деп. Анткени ал киши биз менен коллега болуп ушул жерде жогорку кеңеште депутат болуп отурат. Если ошончо жогорку кеңештин кадыр баркын көтөрүп депутаттарды сынга албайм десе, ошол жерде биз менен кошо биргеликте мыйзамдарын жазып элге эле сүйлөп өзүнүн партиялаштары менен отуруп алып бөлөк 84 депутатты сындабайчы. Президент жакында фракция лидерлерин кабыл алды беле? Жакында эмес, жайында. Жайында. Эмнелер жөнүндө сөз болду ал жакта? Эми ал жерде ошол мына Өзбекстан менен Кыргызстандын чек ара маселеси боюнча алар кандай иштерди жүргүзүп атат, ошолордун баарын айтып берген. Ошол жерде жыйын болгондо фракция лидерлери. Фракция лидерлери тарабынан сунуштар айтылды беле же кандай болду эле? Эмне боюнча? Негизичи, мисалы мамлекеттин өнүгүшү боюнча же кандайдыр бир сунуштар айтылды. Ал жерде ошол президенттин эмеси сунуштамасы менен лидерлерди чогултуп ошол түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кандай болуп атат ошол чек ара боюнча деп түшүндүрүп беребиз деп чакырган экен. Ошол жерде чогулуп отурдук. Ошол жерде Адахан Кимсанбаевич дагы өзүнүн сөзүн сүйлөдү. Өткөндө парламентте өзгөнгө барып сүйлөгөн сөздөрүнөн такыр башкача сүйлөгөн да. Эмне деп сүйлөдү эле? Эми ошол жерде баягы Садыр Нургожоевич болгон, Камчыбек Кыдыршаевич, Акылбек Үсөнбекович, прокурор болгон Курманкул Токторалиевич бардыгы болгон. Ошол жерде айтып, мен ошол жерге барып элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү, сиздер менен бирге баралы деп сүйлөп отурган, өз кулагым менен уккан, бөлөк лидерлерди уккан, бардыгы уккан да, тиги жерге барып алып жүргүлө десем кашты тиги бу деген сөздөрүн айтып атпайбы? Мен ошол жерде ошонун үчүн айттым. Сиздин сын пикир эч кандай эч нерсе айтылган эмес беле? Эч кандай. Наоборот, ошол жерде айтты, мына ушундай жерлер ушундай эме менен чечилет, бир жеринен кемитесиң, бир жеринен көбөйтөсүң деди. Каркыраны дагы биз ошентип чечкенбиз. Анан бул жерде бир биздин коллегабыз бар, ошол кайра-кайра парламентте көтөрөт деп ошол жерде мага тийишип кеткен да. Мен ошон үчүн айтпадым, мен унчуккан жокмун деп. Мен да ал жерде унчуккан жокмун, хорошо. Кийин тиякта барып бөлөкчө сүйлөгөн үчүн мен өзүмдүн сөзүнө жараша жообум бердим да. Ошо каникулга чыгаардын астында жолугупсуздар да ошондо, э? Каникул убагында жолуктук го дейм. Ал коомчулукка ачык чыккан жокко жолуккандарыбыз? Жок, ал эми закрытый жыйын болгон да. Түшүнүктүү. Анда акыркы сурообуз болсун, элдик депутаттык топтун кандай пландары бар алдыда? Элдик депутаттык тобунун пландары чоң. Ошол элдик депутаттык тобу 7 областтан бириккен депутаттарыбыз, бир мандаттуу округдан шайланып келген. Эми бүгүнкү күнү
бардыгыбыз биригип ошол мыйзамдарды баягы сунуштап бардыгыбыз инициатор болуп мына ошол эле баягы Кыргызстанда канча жылдан бери алтын кендерибиз казылып тонолуп бөлөк мамлекеттерге алып кетип атпайбы ошонун казгандарды мына 30% мамлекетке калсын андан бөлөк налогун төлөйт ошол кай жерде алтын кен болсо ошол өздөрүнүн социалдык жактан инфраструктураларын оңдогонго деп мыйзам киргиздик. Аны президент кол койду. Азыр мына алтын кендерибизди билесиздер. Лицензияларды 300 сом, 200 сом, 100 сомдон сатып алган убагында. Алтын алтынын алтындай ташып, темирин темирдей ташып мамлекетибиз мына бүгүнкү күнгө ахвалга келди да ошондуктан. Контроль жок болгондуктан, ошондуктан ошол мыйзамды да кирдик. Ошол лидерлердин бардыгы биригип сунуштап ошол мыйзамды өткөрдүк. Андан бөлөк мына мугалимдер боюнча ошолордун өзүңүздөр билесиздер былтыр күзүндө эле балдар менен ызычуу болуп эме болгондоруна мыйзам кирдик. Эми мугалимдердин макамы боюнча эми азыр ошол мыйзам жөнүндө сиздин пикириңизди сурайын да, негизи укук коргоочулар каршы чыгып атпайбы, конституцияга каршы келет депчи, анан сиз ошол боюнча эмне деп жооп берет элеңиз? Мугалимдерди баарыбыз эле жаш болуп, баарыбыз эле окуганбыз. Мугалимдердин сөзүн эки дебей эле. Анча мынчалар келип башыбыздан укуй алып, баштан ары бир чапса да унчукпай отуруп, сабагыбызды окуп, билимибизди ачыбыз да. Азыркы жаштар эми кичине андай эмес, эрке болуп атат. Баягы интернеттен тияк бияктан эмелерди көрүп алып, мугалимдерибизге кичине күч колдонуп, ошол ата энеси келип тилдеп тигүү кылып атпайбы? Ошондой болбош үчүн мугалимдерибизди эми бардыгыбызга билим берчи, ошол биринчи класс, нулевой класстан баштап билим берчи ошол мугалимдер. Алардын укугун биз коргобосок, анда кийин биздин келечек жакшы болбойт да. Ошондуктан мен укук коргоо органдарынын ой пикирине мен каршымын. Биздин ошол Кыргызстанда өзүңүздөр көрүп билип атасыздар, баягы зомбулук ошол жаш балдарыбызга, кыздарыбызга зомбулук көргөзүп, өлтүрүп, кыйнап, тигүү кылып аткандарды өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына жакында эле Баткен областынын Кадам жай районунда болду. Андан бөлөк ага чейин август айында Кришевка айылында болду эле эки кызыбызды зордуктап, так эле ошондой кыйнап сууга салып. Эми ошол боюнча дагы мына мыйзам даярдап атабыз. Бүгүн же эртең ошол элдик укугуга коюлат ошол мыйзамыбыз. Сиздер демилгеч болосуздар да, сиз да барсыздар. Ооба, эми ошол бир ай баягы коомубуз талкууласын, аларды да угабыз. Ошол конституциянын бир пунктуна өзгөртүү киргизип, ошол жогорку кеңештин депутаттары менен 3/2 киргизсек болот экен. Ошону киргизип, ошол мыйзамды киргизели деп аракетибизди кылып атабыз. Эми баягы бардыгыбыз биригип мындай ынтымакта иш алып барышыбыз керек да. Бирөөнүн жамандыгын издеп эле ушул жаман экен, бул мындай экен, президент минтип атат дебей, наоборот ачык айтып, кай жерде ким каршы бар, эмне кылалы, биз кандай жардамыбызды берели деп иш алып барышыбыз керек. А так мына кыргыздар баягы илгери ууруу болуп бөлүнүп эле бир сайдан бир сайга келип мушташчы убакыт деген өткөн. Эми дүйнө бүт өнүгүп атат. Мамлекетибиз ошондой өнүккөн мамлекеттердин катарына кошушубуз керек. Менин оюм ошол да. Анан эми бүгүнкү күнү чын коомчулукта өзгөчө журналисттер, блогерлер отуруп алып эле ар кайсыны мындай эле, тигиндей эле деп жаза берет. Кээ бирде отуруп алып окуп капа болосуң да. Андан көрөчү ошол мамлекетибизди бир өнүктүргөнгө ар бирибиз салымыбызды кошушубуз керек.
Ошондой жазып. Ийгилик каалайсыз анда сизге. Терең ыраазычылык билдирес, убактыңызды бөлүп келип бергениңизге. Ушуну мен эфирде жыйынтыктайлы. Урматтуу Политклиника медиасынын көрөрмандары, ТТТ программасы соңуна келип жетти. Эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.